Сооронбай Шарипович, уят эмес пошел, бир самолетті бир күнде жүргізіп қойсаң не болады? Қандай эпидемия болады атияқта, қандай эпидемия болады, қанча адамдан сыстап атауыз? Сооронбай Шарипович, мұндай ойлон үш қылсаң, іштей албайсаң, кетпейсің бе, бердім не жүресің самсалап, не жүресің? Берді іштей тұрғандарға. Іштей албағанда не отырасың алда тақтада? Уят эмес пе, уят, уят сәнеке, уят болу атады. Бошыт ордыңды. Бошыт дегенде бошыт. Ушунча кыргызлердин жинине тийип атасың. Сенин денең өлөт, сенин да бир туугандарың өлөт. Жетпей калыш деген азап бул. Ошол эми Сооронбай Шарипович деген эми бул эми дүйнөнүн Кудай койгон биздин ханыбызда. Ханыбызга ушунчалык баягы ичимгүйлүктөн апама жетпей калгандыктан, акыркы сапарга узата албай калгандыктан айткан сөзүм болчу. Кыргыз элим кечиргиле. Сооронбай Шарипович болсо кечирип кой мени. Баарыңар мени кечиргиле. Кечирип коюңуз, Сооронбай Шарипович. Саламатсыздарбы кыргыз элим. Мен апамды жоктоп, апам өлгөн күнү самолетте апа ушундай кайгыруу менен Сооронбай Шарипович сенге катуура кайтып койдум да. Апам кайтып кайра келмек беле. Ошон үчүн кайра кыргыз элим силерге кайрылып атам. Комментарий жазыпсыңар. Мен өзүм эзиме келе элек болчум, Москвада болчум. Ошол эми Сооронбай Шарипович деген эми бул эми дүйнөнүн Кудай койгон биздин ханыбызда. Ханыбызга ушунчалык баягы ичимгүйлүктөн апама жетпей калгандыктан, акыркы сапарга узата албай калгандыктан айткан сөзүм болчу. Апама жетип калсам бул сөз чыкпайт болчу да. Апама жетпей калган үчүн чыгып аткан сөз болчу. Апаман айрылып күйүп турам азыр. Ютубка чыкканынан кыргыз элиме кайра кайрылып атам. Апам жоктогунду чыгарбай койсоңор болмок. Кантип кетип калганын өзүм да билбейм. Апамдын кайгысын тартып атсам бул да кайгы болду мага. Мен өзүм азыр апам жоктоп жаман болуп турам. Апама жетпей акыркы сакырга узата албай самолеттин жогунан чыккан сөз болчу. Кыргыз элим кечиргиле. Сооронбай Шарипович болсо кечирип кой мени. Баарыбызда эне бар, бирок эне жүрөгү башка болчу да. Ошонун айынан ушул кепке келгем да. Фотодой бустап турам азыр ютубту карасам. Ушу чыгып кетиптир да. Кыргыз элим, апамдын жоктугунан аз келинчи эчтекенин керөгү жок мага. Болду, апам келбейт, акыркы сапарга кетти. Бүйрөсөм да келбейт, өкүрсөм да келбейт. Кыргыз элим кечиргиле. Ханды эч ким тилдеген эмес, ханды эч ким сөккөн эмес. Бул Кудайдын берген бизге ханы. Просто ичим күйүп турат, ичим күйүп турат. Ушуга баягы үйдө отуруп жазып койсом кантип кетип калганын билбейм азыр. Ютубта эзим жээне электе эле келип калыптыр бул кайра. Ошон үчүн баарыңардан кечирим сурайм. Сооронбай Шарипович, кечирип кой. Ханды эч ким тилдеген эмес, ханды эч ким сөккөн эмес. Баягы ичимгүйлүк болуп энемди жоктоп самолеттин жогунан болуп калды да. Кечке самолетте аэропортто отурган болчумун. Саат бирге жери отурдум. Ошонун айынан чыгып кеткен иш болду. Азыр өзүмдүн эсимди жыйнай элекмин. Апамдын жетилиги боло элек. Ушундай ютубка чыгып кетиптир. Кыргыз элим кечиргиле. Сооронбай Шарипович, кечирип кой. Апамдын жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун, бейиштен орун берсин Кудайым. Курандан башка айла жок, тирикте болбогондон айла жок элим. Баарыңар мени кечиргиле. Кечирип коюңуз, Сооронбай Шарипович. Кандайсыңар кыргыз элим, эли журтум менен? Биз Москвадабыз. Москвада жүрүп ушу бир
бир күндө бир самолет, ошондой жакта кандай эпидемия болот, ошону кандай билбейсиңер. Бир самолетти бир күндө учуруп койсоңор болот го. Бүт түгүн ата-энеси өлүп атат. Кетерге ким таппай атабыз. Сооронбай Шарипович, уят эмес пошол. Бир самолетти бир күндө жүргүзүп койсоң эмне болот? Кандай эпидемия болуп атат жакта? Кандай эпидемия болот? Канча адамды состап атабыз? Барсак эчтеке жок. Же посольствоңор эчтеке чечпейт. Бул эмне деген шумдук? Жалаң коррупция болуп атат. Бияқта да коррупция болуп атат. Билеттерди сатышып атат. Кече Шереметовго бардым. Шереметовго барсам билет сатышып атат. Билет. Уят эмес пошол. 80 миң, 70 миң дейт. Жанда жүрөт элдер. Эртеңкиге мен аперем. 80 миң, 70 миң. Давай. Деп сүйлөшүп атат. Уят эмес пошол. Сооронбай Шарипович, мындай ойлонуп иш кылсаң, иштей албасаң кетпейсиң. Берде эмне жүрөсүң самсалап? Эмне жүрөсүң? Берде иштей тургандарга. Иштей албаганда эмне утурасың алда тактада? Уят эмеспи? Уят. Уят санеке, уят болуп атат. Бир элиңди сактай албайсың. Күнүгө ушунча ошо Кыргызстанда канча жамандык болуп атат? Канча элдер сыстап атат? Канча элдер бостоп атат? Посольствого келип көрчөсүң, кандай элдер бостоп ыйлап атат? Күнүгө канча адам өлүп атат? Ушуну ар бири ыйлап сыстап атат. Бирден самолет берсең, ошо күнүгө бирден самолет толмок. Ошко эмес, Бишкек эмес, любой жака кой бер. Ошко, ошко десең, ошко барып кайра учуп кетебиз Бишкекке. Бир күндө бир малдан самолет коюп бергенге болбойбу сага? Каражатың жетишпейби? Жетишпесең эмне отурасыңар дерде? Түш анда, түш, башкасын кой. Кереги жок андардай жүр эле макулу жашоонун. Мына мен энем өттү, жетпей калдым. Таласта врачтарың болсо кислород дейт. Кислород бошол. Дем алган эчтеке жок, кислород коюп коюптур. Ошол кислород бошол. Эмне деген шумдук? Карабайсыңбы барып? Өлбөйсүң сен. Эй катар сен деле өлүп кал мындай болсо. Уят сеники. Отурасың тактада бир столду кучактап, алың келбеген дейин. Түш алда тактадан кереги жок сенде да тактада отуруп эз алгандын. Түш дагы орунду бошотуп бер. Ушунча канча кыргыз эли сыстап атат. Ошого бир самолетиң жокпу? Бир күндө бир самолет учура албаганда эмне отурасың тактада? Эмне отурасың? Эмне отурасың? Мына бардык биз Шереметовго. Ар бирденде кетип атат жашынакы болуп, башка эмелер кетип атат, чекчей барыкы кетип атат. Күндө бир самолет кетирет экен. А эмне үчүн Кыргызстанга кетпейт экен? Колуңда жокпу? Отурасыңбы? Тактаны бошотуп бер, иштей турган толтура. Сенин ордуңа чекчей иштей тургандар бар. Бошот ордуңду. Бошот дегенде бошот. Ушунча кыргыз элинин жинине тийип атасың. Сенин да энең өлөт, сенин да бир туугандарың өлөт. Жетпей калыш деген азап бул. Бүт жакта кетип атыр самолет. Сен эмнеге кетпейт экен самолет? Уят эмеспи? Уят. Кантип отурасың тактада ошентип уялбай. Канча эл сеники өлсүнчү ошо самолет жетип барасың. Москвага келдиң, кантип келдиң? Кайра ошо самолетиң менен алып кетпейсиң адамдарды. Самсалатпай. Же мамлекетиңди бага албайсың, же өзүңдү бага албайсың. Өзүңдү бага албаган үчүн мамлекетти бага албай атасың. Бага тургандарга бошот оруңду. Кереги жок анда иттердин. Сен итсиң, итсиң, үрүп жүргөн итсиң. Бир күндө бир самолет кетирип койгонго болот да, бир күндө бир самолет кетирип койгонго болот да, болот. Бүт жакта кетип атырыш, бүт жакта сенен кандай кетпейт, күйүп гана кетесиң, сенен гана кетпейт. Элдин баары самсалап аэропортто отурат, түнү менен күтүп. Ушерден бирөө чыгып калабы, кичине арсаныраак акча чыгып калса кетип калат деп отурат. Күнү түнү угат, аны дагы уудуруп коюп турсуң. Кече барып баарын билип келдим. Энем өлгөнүнөн кийин. Уят эмеспи ошол? Элдин баарын сыстатып коюп жай жай отурасың ушерде. Көйнөк кийип албайсың, көйнөк, көйнөк. Элиңди башкара албасаң, шымварларга бери өзүң көйнөк кийип алып көчөдө басып жүр. Бичилап катындарды аэропортко барып отур бичилап. Көйнөк кийип ал. Кандай болот экен? Көйнөк кийип басып жүргөн эркектин ада кебетеси. Уяты жок, бети жок десе. Бетиң гана жок болду бетиң. Элиңди башкара албаганда эмне жүрөсүң? Жоски болбойсуң, жоски.